Саламатсызбы, урматтуу замандаш. Биз бүгүн сиздер менен мобилдик тиркемелерди иштеп чыгуу багытын карап өтмөкчүбүз. Өзүңүздү смартфонуңузсуз бир күн өткөргөнүңүздү элестете аласызбы? Элестете алсаңыз да абдан кыйын болсо керек. Ал смартфондор күнүмдүк жашообузда бизди жандап жүргөн чоң факторлорго айланды. Мисалы, смартфонуңуздагы абдан көп колдонулган YouTube, Instagram, WhatsApp, Telegram сыяктуу тиркемелер сиздин сырыңызды, сиз жөндөгү так даана маалыматтарды кээбир жакын адамдарыңызга караганда жакшыраак билип, калган абалга келип кептелдик. Кыскасы, мобилдик тиркемелер биздин жашообуздагы кеңири кулачын жайып жаткан убакка күбө болуп отурабыз. Сиз колдонуп жүргөн смартфондордогу, айфондордогу иштеген ар түрдүү тиркемелер кандай жол менен жана кандай технологияларды колдонуу менен иштелип чыгат? Алдыда дал ушундай суроого кыскача жооп издемекчибиз. Операциондук система деген эмне? Баарыңыздарга белгилүү болгондой эле, ар бир смартфондо кандайдыр бир операциондук система орнотулган. Операциондук система тиркемелердин иштөөсүн мүмкүн кылат дагы, анысыз сиздин смартфон кирпичке окшогон пайдасыз темирдин бир түрү эле болуп калат. Операциондук системаны жана анда иштеген тиркемелерди деңиз менен кайыкка салыштырсак болот. Эгерде деңиз жок болсо, кайык сүзө албайт дагы жана анын өмүр сүрүүсү шектенүүгө алынып келет. Азыркы учурда кеңири жайылган мобилдик операциондук системалар булар: Google иштеп чыккан Android, Apple ээлик кылган iOS жана Microsoft компаниясынын Windows Phone операциондук системалары. Дагы бир айта кетүү үчүн нерсе, Android менен iOS операциондук системалары бардык смартфондордун 99% көлөмүн ээлегендиктен, ошого байланыштуу бул чарылышта фокус ушул экөөндө болмокчу. Смартфондорго тиркемени иштеп чыгуунун негизги 3 жолу бар. Биринчи бул нативдик иштеп чыгуу, экинчи кросс-платформалык иштеп чыгуу, үчүнчү гибриддик иштеп чыгуу. Нативдик тиркемелерди иштеп чыгуу бул операциондук системанын кандайдыр бир түрүнө тыгыз байланышкан. Бул учурда тиркеме бир гана операциондук системага иштелип чыгат дагы жана ошондой эле аны иштеп чыгууда колдонулган программалоо тилдери башка операциондук системаларга тиркеме иштеп чыгуу үчүн колдонулбайт. Биз буга чейин 3 негизги операциондук системаларды атап өттүк. Азыр болсо ошолорго нативдик тиркемелерди иштеп чыгуу үчүн кайсы программалоо тилдери колдонулууларын карап өтөлү. Android операциондук системасына Java жана Kotlin деген тилдери колдонуу менен тиркемелер иштелип чыгат. Айта кете турчу нерсе, мурунку убактарда Java тилине Android тиркемелерди иштеп чыгууда альтернатива жок болуп келген болсо, ал эми акыркы убактарда Kotlin тили бул тарапта өзүнүн орно чогун таап, кулачын кеңири жая баштап турган кез. Ал эми капчыгы калың колдонуучулардын колунан түшпөгөн iOS операциондук системасында иштеген айфондорго тиркемелерди иштеп чыгуу үчүн азыркы учурда Swift тили колдонулат. Swift тили өз ишине киришкенге чейин бул айдында Objective-C тили ээлик кылып келген. Microsoft компаниясынын баарыңыздарга белгилүү болгон Windows операциондук системасынын мобилдик смартфондорго багытталган версиясында иштеген Nokia смартфондоруна C# программалоо тили менен тиркемелерди иштеп чыкса болот. Бирок акыркы жылдары Microsoft компаниясы аталган операциондук системаны колдоосун жана мындан аркы өнүктүрүшүн токтоткондугун билдиргенден кийин бул багыттагы смартфондордун келечеги чоң күмөн жаратып келет. Кыскасы, нативдик тиркемелерди иштеп чыгууда кандайдыр бир программалоо тили бир гана операциондук система үчүн колдонулат. Мисалы, Kotlin менен биз бир гана Android операциондук системасына программаларды иштеп чыга алабыз, же болбосо Swift тили менен тескерисинче Android-ке тиркеме жазуу мүмкүн эмес. Буга чейин карап өткөн нативдик тиркемелерди иштеп чыгуудагы эң чоң минустардын бири бул: мисалы, бир тиркемени Android менен iOS-ке иштеп чыгуу талап кылынса, анда Android үчүн Kotlin тилинде бир тиркеме, ал эми iOS үчүн Swift'тин жардамы менен ошого негизде окшош болгон экинчи тиркеме иштеп чыгуу талап кылынат. Кыскасы, бир тиркемени иштеп чыгуу үчүн эки башка технологияны билген программалоочулар жана болжол менен 2 эсе көп убакыт талап кылынат. Кросс-платформалык тиркемелерди иштеп чыгууга багытталган технологиялар дал ушундай проблеманы жоюуга багытталып, бир жолу иштеп чыккан тиркеме бардык мобилдик операциондук системаларда иштөөсүн көздөйт. Башкача айтканда, ушул жол менен иштелип чыккан
бир тиркеме бардык смартфондордо, башкача айтканда iOS жана Android-терде иштеп, нативдик иштеп чыгууга караганда болжол менен 2 эсе азыраак адамдын эмгегин жана убактысын талап кылат. Мисалы, кроссплатформдуу тиркеме бир эле жолу иштелип чыккандан кийин ал Android жана iOS операциондук системаларында иштөө сыпатына ээ болот. Бул жаатта төмөнкү технологиялар колдонулат. Бул Google'дун Flutter, Facebook'дун React Native технологиялары жана мындан сырткары Titanium жана Xamarin технологиялары. Андай эмесе келгиле биз кичинекей мисалдын жардамы менен айтылган нерселерди корутундулап өтсөк. Элестетиңиз, сиздин Кычкыл Soft деген аталыштагы IT фирмаңыз бар дейли. Күндөрдүн биринде сизге бир кардар келип, саясатчылардын кимиси чынчыл экендигин аныктап бере туруучу мобилдик тиркемени Android смартфондорунда жана iPhone-дордо иштей тургандай кылып түзүп берүүбүздү өтүнүп, аны үчүн көп акча төлөп берерин бизге убада кылды. Эми сиз программалоочу болгондуктан тиркемени иштеп чыгуудан мурда аны кандай жол менен иштеп чыгуу керек экендигин акылга салып, катуу ойлоносуз. Эгер де сиз нативдик тиркемени иштеп чыгабыз деген чечимге келген болсоңуз, анда Android үчүн Java же Kotlin тилин колдонуу менен бир тиркемени иштеп чыгууга туура келет. Аны кудай эле iOS-ке дал ушундай тиркеменин копиясын Swift тилин колдонуу менен иштеп чыгышыңыз абзел. Ал эми кросс-платформалык тиркемени иштеп чыгам деген чечимге келген болсоңуз, анда сиз мисалы Flutter технологиясын колдонуп, Dart программалоо тилинин жардамы менен бир гана тиркемени иштеп чыгасыз дагы, ал тиркеме бир эле учурда Android менен iOS-те иштөө сыпатына ээ болот. Кыскасы, чыныгы мобилдик тиркемелерди иштеп чыгууда дагы дал ушундай сценарийлер каралган. Жогоруда айткан сөздөрдү эске ала турган болсок, төмөндөгүдөй суроо пайда болушу мүмкүн. Эгер де кроссплатформдуу технологияларды колдонуу менен Android жана iOS-ке бирдиктүү коддук базачан тиркемелерди иштеп чыгуу мүмкүн болуп жатса, анда эмне үчүн нативдик тиркемелерди иштеп чыгуу багыты дагы деле актуалдуу бойдон калууда? Бул суроого жооп төмөндөгүдөй болмокчу. Нативдик тиркемелерди иштеп чыгуунун кроссплатформдуулуктан салыштырмалуу жакшы жагы бул операциондук системанын программалоочуларга сунуш кылган бардык мүмкүнчүлүктөрүн колдонууда жатат. Андай бир гана операциондук системага таандык болгон спецификалык функционалды кроссплатформдуу тиркемени иштеп чыгууда колдонуу абдан оор, ошондуктан нативдик тиркемелерди иштеп чыгуу дагы деле өз актуалдуулугун жоготпой келет. Кыскасы, иштелип чыга туруучу тиркеме канчалык жөнөкөй жана бардык операциондук системаларга карата жалпы касиеттерге ээ болсо, анда аны кроссплатформалык жол менен иштеп чыгуу жеңил болот. Бирок, тиркеме татаалыраак болуп, операциондук системанын спецификалуу функционалдарына багытталган нерселерди колдонуу талап кылынса, анда нативдик жол менен иштеп чыгуу абдан ыңгайлуу болуп эсептелет. Мисалы, мобилдик операциондук системалардын ушундай спецификалык функционалдарынын катарына VR-ды, же болбосо кыргызча айтканда виртуалдык чындыкты киргизсе болот. Нативдик иштеп чыгуучу программалоо тилдери VR-дын мүмкүнчүлүктөрүн толук кандуу жана бат иштей турган абалда колдоно ала турган болсо, кросс-платформдуу технологиялар мындай функционалды чектелген абалда гана колдоно алышат. Жогоруда аталган нерселерден сырткары мобилдик тиркемелерди иштеп чыгуунун дагы бир жолу бул гибридтик жол. Анын алкагында тиркеме вебде колдонула туруучу HTML, CSS жана JavaScript менен иштелип чыгып, атайын программалардын жардамы менен нативдик тиркемеге окшош абалга которулат. Бул жолдун универсалдуулугун жана тез иштелип чыгуусун эске албаганда төмөндөгүдөй минустарга ээ. Биринчиден, мындай тиркемелердин өндүрүмдүүлүгү төмөн жана мурда айтылгандай эле нативдик жолго караганда операциондук системанын спецификалуу функционалдарынын кандайдыр бир чектөөлөр менен колдонулушу. Гибриддик тиркемелерди иштеп чыгуу үчүн Ionic, PhoneGap, Cordova жана Canvas сыяктуу технологиялар колдонулат. Жыйынтыктап айта турган болсок, мобилдик тиркемелерди иштеп чыгуунун көптөгөн жолдору жана аны үчүн колдонула туруучу түркүн технологиялар, программалоо тилдери бар. Ар биринин плюстары жана минустары бар. Ошого байланыштуу тиркеменин болочоктогу касиеттерин эске алуу менен
Ан үчүн лайыктуу болгон жолду таңдоо абзел. Муну менен биздин чыгарылыш аягына келип жетти. Кайрадан экрандан жүздөшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Эгерде видео жаккан болсо, досторуңуз менен бөлүшүп, биздин YouTube жана Instagram-дагы баракчаларыбызга катталганды унутпаңыздар. Чоң рахмат. Желаю вам успеха в труде и большого счастья в личной жизни. Благодарю за внимание. Апамның, құчағын сағындым, үскін жерім айылымды.